Өзі негізі бүгін күнде Қырғызстанда ал мәселені саясатташтырбаса деле, қандай деңгейде өзгөчө бир планка алып чыкпаса деле, эркек аялды жанталаш бар, окутулалы, жашоосу чакырталы деп иштеп атышат. Эң башкысы кандай гана маселе болсун, профессионализм деген биринчи орунда туруш керек деп эсептейм да. Ишти жакшы билеби? Ал ким экенине карабай. Ишти билбесе ким экенине карабай алба. Тигил маселе ал ишти биринчи планга коюу эмес, ал саясат менен ойноо деген сөз болуп саналат.